Павильон 2 жыл. Колумду жасатты да, жасап сатам. Канча экен баасы, я? Баасы жок го? Баасы 180. Потом полный жазасың. Бирок, туугандар, бир нерсе айта кетейин. Бул Ат Башы айылынын тургундары башка унааларга эмес, ушул көбүнчө Ауди үлгүсүндөгү автоунаага аябай көп басым жасашат. Себеп дегенде, айыл жерге келсе, жолдору начарыраак. Бул жака чындыгында эле ушул Ауди жакшы түтөт. 180 экен баасы. 180 бекен? Дагы бирөө берген.